Бүгін болып өткен оқиялар, жаңалықтар жана күн жиынтығы менен Ак Кеме студиясында сиздер менен Адилет Амангулов, саламатсыздар ба? Июнда коронавирус маселелери боюнча жарандардын кайрылуусу кескен өстү. Ушуга байланыштуу 21 июнда Республикалык штабтын жана саламаттыкты сактоо министрлигинин чечими менен мобилдик бригадалар күнү-түнү иштөө тартибине өттү. Бүгүнкү күндө 118 ыкчам номери боюнча 14 линия 24 саат бою иштеп кеңеш берүүдө. Мындан сырткары үй бүлөлүк медицина борборлорунда ишеним телефондору иштөөдө. Жарандар жашаган жери боюнча үй бүлөлүк медициналык борборлорго кайрылып кеңеш алышат деп билдирди Бишкек мэриясынын саламаттыкты сактоо шаардык башкармалыгынын башчысы Бактыгүл Исмаилова. Анын айтымында кол борборлорго кайрылгандардын 50% медициналык мүнөздө эмес кеңеш алуу максатында кайрылгандар. Бир телефон чалууга кеңеш берүү 15-20 мүнөткө чейин созулат. Суроо: Россиянын паспорту менен Кыргызстанга азыр учса болобу? Ал эми жооп: Россиянын жарандары азыркы учурда Кыргызстанга чартердик рейс менен уча алышат. Эгерде ошол Россия жараны Россия Федерациясынын Тышкы иштер министрлигинен уруксат алса, ошондой эле Россия Федерациясынын Бишкек же Ош шаарындагы элчилигине жакын тургундары кагаз же электрондук кат түрүндө кайрылса, бул учурда туулгандыгыңызды тастыктоочу аныктама, справка болуусу шарт. Билим алып жаткан студенттер, атайын кесип ээлери ишкананын чакыруу кагазы же справкалары менен оорулоону кароо керек болгон учурда тастыктоочу кагаздар болуп, уруксат кагазы керек. Суроо: Кыргызстандын жараны Россияга азыркы учурда кандай учуп келсе болот? Ал эми жооп: Кыргыз жараны Россия аймагына чартердик рейс менен уча алат. Эгерде үй бүлө мүчөсү, аялы, күйөөсү, ата-энеси же балдары Россиянын жараны болсо тастыктоочу кагаздар керек болот. Медициналык жардамга муктаж болгондор мед ишкананын чакыруучу кагаздары же справкалары болсо, билим алып жаткан студенттер, атайын кесип ээлери Россиядагы ишкананын чакыруусу менен оорулуу туулгандарын кароо керек болгон учурда тастыктоочу кагаздар болуп, уруксат кагазы керектелет. Кыргыз Республикасынын биринчи вице-премьер-министри Алмазбек Батырбеков Манас эл аралык аэропортунун жанында жайгашкан Семете обсервациясын көзөмөлдөп чыкты. Коронавирус инфекциясын жуктуруп алган жарандардын саны көбөйгөндүгүнө байланыштуу биз өлкөнүн бардык медициналык мекемелеринде орундарды көбөйтүп жатабыз. Мындан тышкары мурдагы Ганси авиа базасынын аймагындагы даяр корпустарга COVID-19 тартына чалдыккан жарандарды жайгаштырууга болот. Мында аларды дарылоого бардык шарттар каралган, деди биринчи вице-премьер-министр. Тактап айтканда, карантинге алынган аймакта ар бирине 120 адам бата турган 7 даяр корпус бар. Палаталар 2 бейтапка эсептелген. Мындан тышкары ушундай эле көлөмдөгү дагы 5 корпус бар. Биз азыр аталган 5 корпусту пайдалануу мүмкүндүгүн караштырып жатабыз. Мындан тышкары ар бир бөлмөсүндө шарты бар башка корпустар да бар. Бирок анда ремонт талап кылынат. Буга катар премьер-министрдин тапшырмасы боюнча массалык түрдө оорулоолор пайда болгон учурда чатырчалар шарчасы үчүн орун каралууда. Белгилей кетсем, учурда чатырчалар шарчасына муктаждык жок. Бирок биз ар бир кандай абалга даяр турушубуз керек. Жарандар тийиштүү шартта дарылануудан өтүшү керек деп билдирди Алмазбек Батырбеков. Саламаттыкты сактоо министри Сабиржан Абдикеримов бүгүн 22 июнда маалымат брифинги учурунда суроолорго жооп берип жатып өлкөдөгү ооруканалардын көбүндө шарттар жок экенин айтты. Бул абал дарыгерлер арасында коронавирустун көп жугушун шарттап жатканын белгиледи. Ага күндөн күнгө коронавируска кабылган дарыгерлердин саны көбөйүп жатат. Элди дарылоого эч ким калбайбы деген суроо берилди. Министр ак халатчандар арасында оору жугузуунун 2 себеби бар экенине токтолду. Анын бири дарыгерлер өздөрү эрежелерди сактабагандыктан, экинчиси ооруканадагы шарттардын жоктугу. Ооба, алар очоктордо ооруканаларда бейтаптар менен түзмө-түз байланышып иштеп жатышат. Биздин көп ооруканалар инфраструктура боюнча стандарттарга жооп бербейт. Айрым эски ооруканаларда жуунуучу бөлмөлөр дагы жок. Биз ак халатчандарга гигиеналык эрежелерди сактоону айтып жатабыз, бирок сакталбай калган учурлар дагы бар. Биз азыр оору жуктурган ар бир медицина кызматкерлери боюнча иликтөө жүргүзүп, анын себебин ага карата алгоритмдерди жаңыртып турабыз, деди ал.
Қытайда суға чөгіп жатқан досын құтқаруға аракет қылған 7 оқушы қаза болды. Бұл туралы қытайлық басылмалар жазышуда. Малыматқа ылайық оқуя кече 21 июнда Тонян уездінің Мисин қалыпту қонышында орын алған. Жергілікті билік органдарына Фуцзян дариясына оқушы түшіп кеткендігі туралы малымат келіп түшкөн. Издөө жана құтқары иши дару башталып, жалпы 200-ден ашын адам тартылған. Бирок құтқарушылар 8 оқушының жансыз денесін дариядан алып чыгышкан. Малыматтарға қарағанда бардық балдар жергілікті мектептен баштапқы классынан оқушылары болған. Эс алуу күнү алар дарыянын жээгине ойногону кетишкен. Алардын бири кокусунан дарыяга кулап кеткенде, калган 7 окуучу аны куткарууга аракет кылып жатып, алардагы суудан чыга албай калышып каза болушкан. Бүгін 22 июнда саламаттықты сактоо министри Сабиржан Абдикаримов маалымат жыйын берүүдө. Анда ал өлкөдөгү коронавируска байланышкан абалда айтып берилген суроолорго жооп берүүдө. Ага эмнеге оору белгисиз өткөндөрдү үйгө жөнөтүп жатасыңар, ооруканада орун калбай калдыбы деген суроо берилди. Жок, ооруканаларда орун жок деген сөз туура эмес. Эгерде бейтапта оорунун жеңил түрү болсо, үйүндө дарыланууга шарт болсо, биз аларды үйгө жөнөтүп жатабыз. Бирок өзүнүн эрежелери бар. Ал эч ким менен байланышта болбош керек, эреженин баарын так аткарышы керек. Бул ыкма дүйнөнүн көп өлкөлөрүндө колдонулуп жатат. Бейтап дарыгердин көзөмөлүндө дарылануудан өтөт, деди министр. Кыргыз өкмөтү Тажикстандын Жиргетал районундагы жана Ооганыстандагы чоң жана кичи Памирдеги этникалык кыргыздарга жардам жеткирди. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматынан кабарлашты. Ага ылайык Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн буйругуна ылайык ушул жылдын 21 июнунда Тажикстан Республикасынын Толу Бадахшан облусунун Мургап жана Лахш Жиргетал районунда жашап жаткан этникалык кыргыздарга гуманитардык жардам көрсөтүү максатында министр Замирбек Аскаровдун тапшырмасынын негизинде өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан жүк ташуучу 9 автоунаасына жардам жүктөлүп жолго чыкты. Бүгін Россияда эскерүү күнү. Мындан туура 79 жыл мурда 22 июнда фашисттик Германия Советтер Союзуна көтөсүз кол салып, улуу атамекендик согуш башталган. Бул согуш миллиондогон өмүрлөрдү алып, миңдеген айыл шаарлардын талкаланышына алып келди. Кыргызстандык жоокерлер согуштун биринчи күнүнөн эле фашисттик баскынчылар менен баатырларча кармаша башташкан. Чек арадагы Брест-Чебен коргоо улуу атамекендик согуштун тарыхындагы маанилүү барактардан болуп калган. Жоокерлер бир айдан ашык убакыт бою чепти душманга бербей кармап турушкан. Алардын арасында кыргызстандык Фурцев болгон. Мындан тышкары Советтер Союзунун баатыры деген наам менен Панфилов дивизиясынан 28 жоокерине ыйгарылган. Алардын ичинде кыргызстандык Дүйшөнкул Шопоков бул кыргыздардан чыккан биринчи Советтер Союзунун баатыры болгон. Николай Ананьев, Григорий Шемякин, Григорий Конкин, Иван Москаленко, Григорий Петренко, Иван Добробавин болгон. Советтер Союзунун элинин биримдиги жана ынтымагы фашизмди толук талкалап, дүйнө жүзүнө тынчтык орноткон. Шаршембе күнү Россияда 24 июнда жеңиш парадында болгон учурда эмгек акысын сактоо менен жумушчу эмес күн болуп эсептелип, дем алыш күн болот. Бул учурда 23 июн майрам алдында деп эсептелбейт, ошондуктан жумуш күнүнүн узактыгы толук сакталат. Орусия президенти Владимир Путин коронавирустун жайылган кырдаалынан улам жеңиштин 75 жылдыгына карата парадды өткөрүүнү кийинкиге калтырган. Ал 24 июн күнү белгиленди. 9 майда Россия шаарларында авиа жүк жана майрам салюттар өткөн. Суроо медицина кызматкерлерине жеке коргоочу каражаттар жана алардын айлыгына кошумча төлөп берилүүчү каражаттар жетиштүүбү? Жооп: бүгүнкү күндө бардык медицина мекемелеринде иштеп жаткан мед кызматкерлерге жеке коргонуучу костюмдар, бет кап, кол кап, көз айнектер жетиштүү. Алардын саны канча калганы тууралуу маалымат күн сайын алынып турат. Бул багытта эч кандай маселе жок. Ал эми мед кызматкерлерге төлөнүп берилүүчү кошумча каражаттар боюнча атайын түзүлгөн комиссия иш алып барууда. Жакынкы күндөрү июнь айына кошумча төлөмдөрдү берүү үчүн каржы министрлигине кат жөнөттүк, деп билдирди саламаттыкты сактоо министри Сабиржан Абдикаримов. Казакстан эл аралык авиа рейстер жаңыланды. 20 июндан тарта Казакстанда эл аралык авиа ташууларды этап менен жаңылоо башталган. Азырынча учактар 6 өлкөгө гана учуп кетишет. Бул Туркия, Кытай, Түштүк Корея, Грузия, Япония, Таиланд. Узак тыныгуудан кийин биринчи рейстер ишке ашырылды. Бул маршруттар боюнча каттамдардын саны колдонуудагы өкмөттөр аралык макулдашуулардын негизинде аткарылат. Ошондой эле ал рейси суроо талаптын көз каранды болот. Казакстан март айынын аягында
Кыргызстанда эл аралык каттамдарды толугу менен токтоткон. Ушул жылдын май айында ишин улантуучу ички авиациялык каттам да убактылуу токтотулган. Азыр өлкөдө пандемияга чейинки бардык ички рейстер ачылган. Россия жана КМШ өлкөлөрүндө учактар азыр учканы жок. Улуу ата мекендик согуштагы жеңиштин 75 жылдыгына арналган аскердик парадтын башкы даярдыгы Москвада болуп өттү. Ага 14 миңден ашуун аскер кызматчысы катышты. Алардын ичинде бир катар мамлекеттерден, анын ичинде Кыргызстандан дагы парадтык катарлары бар. Мурда Россия Федерациясынын коргоо министри Сергей Шойгу кабарлагандай, Кызыл аянт боюнча салтанаттуу өтүүгө 19 мамлекеттен аскер кызматчылары чакырылган. Парадка 200гө жакын көчүрмөн техника тартылган. Алардын ичинен 21дик алар биринчи жолу жеңиш парадына катыша алышат. Өз аракеттерин десанттык, транспорттук жана аскердик вертолеттор, ыкчам тактикалык жана аскердик транспорттук авиациянын самолеттору иштеп чыгышты. Бардыгы болуп 75 учуучу аппарат, орус витяздары жана стрижи жогорку пилоттогу группалар. Юбилейлик парадтын өзү 24-июнда саат 10:00 Москва убактысы боюнча башталат. Бул жылы ага 13 чет өлкөлүк делегациялардын өкүлдөрү, бир катар мамлекеттердин жетекчилери катышары күтүлүүдө. Алардын арасында Кыргызстандын президенти Сооронбай Жээнбеков дагы бар. Казакстандын каржы министрлиги чек арадагы абал боюнча Кыргызстандын билдирүүлөрүнүн бардык пункттары менен макул эместигин билдирди. Арыздын бардык пункттары боюнча өзүнүн макул эместигин билдиребиз. Арыз чындыкка дал келбеген бир катар тастыктоолорду камтыйт. Маселен, Кыргызстан тарабынан автотранспорттук каражаттарды өткөрүү үчүн 3 эсеге тез жүргүзүлө тургандыгын жарыялоо айтылган. Мында документ түрүндө аныкталса, өтүүнүн убактысы болгон казак чек арасында жүк ташуучу автомобилдик транспорт каражаттары 15-20 мүнөт түзөт. Анын ичинен документтерди сканерлөө 3 мүнөт ээлейт. Бул үстүбүздөгү жылдын 3-июнундагы Кыргыз Республикасынын экономика министринин орун басары Элдар Алишеровдун катышуусунда эки тараптын хронометраж протоколу менен тастыкталды деп билдирди Финансы министрлигинде. Эскерте кетсек, Кыргызстан Казакстан аркылуу жүктөрдү текшерүүлөрдүн узактыгы 3-4 күнгө чейин созулгандыгын айтып, ал жакта жүк ташуучу машиналардын топтолушуна арызданышкан. Эске салсак, Казакстан менен Кыргызстан чек арасындагы ар түрдүү укук бузуулардан бирин-бири айыптаган. Биздин каналга катталып колдоо көрсөтүп коюңуздар. Ак кеме студиясынан ыраазычылык билдирип, сиздер менен кайрадан көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.